Кийинкиси соттолгондордун түзөтүүсүнө жана кайрат социалдашторуна өбөлгө болуучу социалдык пайдалуу байланыштарды калыбына келтирүү, сактоо жана чындоого түрткү берүү максатында жаза аткаруу кодексине балдары бар жана жалгыз ата энеси болуп эсептелген болуп саналган жалпы жана катуу режимдеги түзөтүү багыттарынан жаза өтөп жаткан соттолгондорго бала менен жолугушуу үчүн эки тарапка баруу үчүн зарыл болгон убакытты эсепке албаганда 7 суткадан ашпаган мөөнөткө түзөтүү мекемелеринин чегинен чыгуу укук берүү мүмкүнчүлүгү караган ченемдик киргизүү сунушталат. Тактама маалымат катарып кетсек, азыркы учурда ошондой категория соттолгондор мекемелерде 60га жакын соттолгон бар. Мында кошумча белгилүү кетчү нерсе, урматтуу депутаттар, жаза аткаруу кодексинин 97-бересине ылайык төмөнкү соттолгондорго ушундай укуктар берилбейт. Бала менен жолукканга сыртка чыгуу. Бул өмүр бою эркиндигине ажыратылгандарга, террорчулук мүнөздөгү экстремисттик багыттагы, уюштурган топтун же кылмыштык коомдоштук курамындагы кылмыштар үчүн, оор жана өзгөчө оор кылмыштар үчүн, жаза өтөө мезгилинде жасаган атайын кылмыштар үчүн жана кээ бир башка кылмыштар үчүн жазаны өтөп жаткан соттолгондорго. 97-берененин бир бөлүгүндөгү жаза өтөөнү жеңилдетилген шарттардагы жогоруда аталган соттолгондорго жылына 2 жолу чыгууга деп атасыңар, үй бүлөсүнө 1 жумага. Ооба, 7 суткадан ашпаган мөөнөткө эки тарапка жолун сарталган убакытты эсептегенде. Эми ошо 1 жумага деп атасыңар. Ал эми жаза өтөөнүн кадимки шарттарындагы соттолгондорго жылына 1 чыгууга уруксат берилиши мүмкүн деп атасыңар да. Ошо мүмкүн деген жерде коррупция болуп калбайбы? Муну эми ар кандай жагы бар да. Бул жака барсаң, жана бизде талкууладык, ат өлөт, бул жака барсаң өзүң өлөсүң дегендей эле болуп атат да. Эгер мүмкүндү бербей койсо, дагы бир мүмкүндү берсе, бу жерде эми жанагы силердин эми подзаконный акты кийин жоболор менен бекемдейсиңер албетте, туурабы? Бирок комиссия анан мүмкүн дегенди кандай пайдаланып коет, каалагандай кылып уруксат берип, ошол жерде коррупция болушу мүмкүн да. Ошого кандай ойдосуз? Мен түшүндүм, ооба, сиз айтып атканыңыз туура, балким кандайдыр бир коррупциялык же кандайдыр бир тобокелдик барбы жокпу деген мааниде туура түшүндүм. Мен ойлоп атам, азыр биякта коррупциялык мындай тобокелдик жок болушу мүмкүн, анткени бул учурларда, мындай учурларда аны комиссия чечет. Комиссия бул ар бир түзөтүү мекемесинин өзүнүн комиссиясы бар. Ошол комиссия чече алат да, ошондо канча кайсы соттолгондо. Биякта сиз сиз экинчи бөлүк киргизип атканыңыз, биз кадимки шартта, анан жеңилче шартта дегенибиз бул стимул катары болушун да. Алардын туура жүрүм-туруму стимул катары, ошон үчүн кадимки шартта 1 жолу, мына жеңилче шарт 2 жолу бул стимул катары болсун депчи. Ошондой көрсөтүп койдук. Мындай айрылам, дифференциация болсун деп. Түшүндүм. Мындай сыртка чыкканга уруксат берилбей тургандардын бир тобуна тапсаңар, бу жерде жанагы өмүр бою камалгандар, оор кармоонун катуу шартындагылар, деги эле жанагы бүт бар неме болуптур. Анан бирок бул жерде эми негизинен мен ошо аялдар жөнүндө айткым келет да. Жеңил эми кылмыштын баары кылмыш. Жеңил оор болбойт дегендей. Бирок ошондо дагы ошол көбүнчөсүн аялдар ошол өзүнүн ар кандай ситуацияга кээде ошол өзү каалабай туруп, ошол турмуштук бир баягы кокустуктан улам кылмышка кириптер болуп калып түшкөндөр бар дегендей, өзүнү самооборона деп койт, өзүнү коргойм деген деп бир кылмыштарга барып калган жагдайлар болуп калат. Балдары менен жолугушууда эми албетте алар жанагы эле кичинекей мөөнөткө аралыкка барып тууган уругу, жакындары менен жолугуп жүрөт. Бирок ушундай кичине баягы кылмыштын эми жеңилирээк түрүнү менен ушул айрыкча ушул аялдардын чыгып үй бүлөсү, балдары менен жолукканын бул ошол абдан мыйзамды мен ошол жагын жактырдым да. Көбүнчөсүн аялдар. Ушуну көбүрөөк ушул мыйзам көбүрөөк иштесе да аял заттары үчүнчү, мына аялдардын түрмөлөрүндө бүгүнкү күндөгү абалды көрүп жүрөбүз. Мен мына бир 10 жыл мурда көрдүк эле, азыр дагы эле эми шарт деген түрмө да. Түрмө эми курорт эмес ал жер. Үй бүлөсү менен жолукканга ушул мыйзам аркылуу мүмкүнчүлүк алынат экен да, бул мыйзам концепциясы. Бул абдан мындай абдан маанилүү мыйзам экен бул. Ошо мен колдоп берүүгө чакырат. Рахмат. Макулмун, макулмун. Анткени ошо негизинен ошо аял соттолгондорго багытталган, негизде ошондой сандар, көбүнчөсү аялдар. Кемел Алымкулович, 97-беренеде бир подпунктунда жалпы жана катуу режимдеги түзөтүү абактарында жазасын өтөп жаткан балдары бар, жалгыз ата эне болуп саналган соттолгондорго бала менен жолугушуу үчүн эки тарапка баруу үчүн зарыл болгон убакытты
кошпогондо кайсы эки тарапка барбаганда? Түшүнбөй калдыңызбы? Так, аягын укпаган, кечирим сурайм, жакшы. Кунуш Кушалевич, аягын суроонун. Эки тарап кошпогондо убакыт. Жок, сиз жакшылап уксаңыз, жалпы жана Эки тарапта биз эки жол. Тияка жана бир тарапка жана экинчи тарапка. Үй бүлөсүнө баласына жолугушуу жолу менен сарптаган убакыт, анан кайра мекемеге кайтып келүү боюнча ошол убакытты эсептейбиз. кошпогондо. Ошол убакытты эсептегенде 7 суткадан ашык эмес. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе. Ошол катуу режимдеги адамдардын соттолгондугун, кылган кылмышын жакшы түшүнөсүз да, кандай адамдар катуу режимге, строгий режимге кетет. Туурабы? А эгерде ошондой уруксатты алып барып, анан дагы бир кылмыш кылсам эмне болот анда? Бул жерде эч кандай жазбапсыңар ал жөнүндө. Ким жооп берет ал кылмыш кылгандыгы үчүн? Жакшы кылбай атат. Жок, андай тобокелдиктер жок. Кудуш Кушалевич. Кандай жок тобокелдиктер? Ал силерге айтпайт да, мен ушуну кылмыш кылам деп айтпайт да силерге, мисалы үчүн. Туурабы? Ошентип суранып кетти, мен балам бар эле окуй, же ата-энем бар эле карыган деп кетти, бир жолу жылдар. Ал ошого планировать этип барып кылмыш кылган болсо ким жооп берет ага? Туура, эми Кудуш Кушалевич, эми биз буларды изилдейбиз бартак. Эми таптакыр тобокел жок дегенден эми алыс болуш керек албетте. Бирок анын үстүнө иштеш керек да. Эми аларды таптакыр ошону тобокел бартып аларды кое бербей жаап койгондо, эми анткени бул деген бул түзөтүүнүн жана кайра сатылоочтордун мотиви да, мотивациясы болот да, түрткү берет аларга. Ошондой социалдык байланыштарды түзүү, калыбына үй бүлөсү менен байланыштарды калыбына келтирүү, сактоо, күчөтүү деген ошон үчүн. Албетте эми ошондуктан башка ошол эле берененин башка бөлүмүндө көрсөтүлгөн кайсы категория соттолгондорго берилбейт деп. Мисалы ошол өтө оор кылмыш жасагандар үчүн берилбейт мисалы. Кемел Алымкулович, сиз мындай майны уруксаңыз, Рахмат. строгий режимге кимдер соттолушу мүмкүн? Строгий режимге. Кылмыштын оордугуна жараша соттолот. Туурабы? Ооба. Значит, оор кылмыш кылгандыгы үчүн ал строгий режимге кетет. Оор өтө оор кылмыштар үчүн берилбейт ошондой уруксаттар. Жазып атпайсыңар силер бул жердечи мынакей. Оор жылына бир жолу, жөнөкөйлөр бир жолу, эки жолу деп. Жок, башка ошо бербейт. Астында башка бөлүмдө көрсөтүлгөн. Ошо мыйзамда бар. Биз киргизген жокпуз. Азыр эле колдонууга кодексте бар ошол. 97-беренесинде көрсөтүлгөн. Сиз докладыңызды окуп атканда дагы мен сиздин окуп атканыңызга жакшы түшүнгөн жокмун, себеби дегенде сиздин кыргызча окуганыңызга бир аз канааттанган жокмун, биринчиден. Экинчиден, сиз өзүңүз дагы муну кыргызча түшүндүрө албай атасыз. Кеңеш Алымкулович, Кемел Алымкулович. Ошондуктан сиз мындай бир маани уруксаңыз, жалпы жана катуу режимдеги түзөтүү абактарында жазасын өтөп жаткан балдары бар, жалгыз ата-эне болуп саналган соттолгондорго бала менен жолугушуу үчүн, эки тарапка баруу үчүн зарыл болгон убакытты кошпогондо деп атат. 7 суткадан ашпаган мөөнөткө түзөтүү мекемелеринин чегинен чыгып кетүүгө уруксат берилиши мүмкүн деп атат. Туурабы? Туура. Ошону сурап атам мен сизденчи. Эгер чыгып барып 7 күндүн ичинде 7 күнгө чейин алса уруксатты, 7 күнгө чейин барып дагы кылмыш кылса, ким жооп берет ага? Соттолгон жооп берет, ана уруксат берген кишинин анын күнөөсүнө жараша жооп берет. Бирок аны көөрөдөн мурун комиссия иштейт, социалдык кызматкерлер иштейт, аны талдайт, билдирме жасашат. Строгий режимди жөн эле койсоңор болмок да, ушу строгий режимди жөн эле койсоңор болмок. Биринчи окусун, конечно, концепциясын колдойбуз, экинчиден мен да сунушумду берем өзүмдүкүн. Рахмат.